ядохимикаттарды айыл чарбасында көп пайдаланғандықтан дейді. Адамдардың ортосында тұқымсыздық 16% көбейген. Кыргызстан агрардык өлкө болуп саналган менен бул тармактагы жандануу алга жылуу өнүгүү жөнүндө агеп айтуу алерте. Анткени айыл чарба өндүрүүсү майдаланып кеткен. Эптеп түшүп алуу ыңгайында түрдүү химикаттарды пайдалануу менен жердин асылдуулугу төмөндөгөн деген жүйөлөр айтылат. Бул максаттагы көйгөйлөрдү чечүү үчүн бүгүнкү күндө министрлик өлкөдө кайра иштетүүнү колго алууга кадам таштады. Статистикага таянсак, өндүрүлгөн продукциянын 5% гана кайра иштетилбесе 95% чийки бойдон эле калат. Өндүрүүчү фермердин ортосун байланыштырып, ошону кайра иштетүү боюнча, дагы көйгөйлөрүн чечип атасы, андан тышкары жана терилерди кайра иштетүү боюнча сатып алуучу менен өндүрүүчү işte фермерлердин ортосунда байланыштар түзүп, тиякта кайра иштетүүнү жандандырабыз. Биякта болсо ошо өзүбүздүн жайыттарды сактайбыз, үчүнчүдөн ошо терилерди сатып, дыйканнарыбыз пайда көрсүн деген негизде ушундай семинарлар уюштурулуп атат да. Кайра иштетүүдөн кийинки маселе органикалык жер семирткичтерди пайдалануу менен продукция өндүрүү. Биринчиден ал адам ден соолугуна зыянсыз болсо, экинчиден экологияга пайда, үчүнчүдөн жердин асылдуулугу өсөт. Кийинки убактарда биз химиялык өнөр жайды чыгарылган продукцияларды, жер семирткичтерди, уулуу заттарды көп пайдаланып, адамдардын ден соолугуна, топурактын азык тунугуна өтө эле чоң зыян келтирип атабыз. Ошондуктан акырындап химикаттарды кыскартуу менен биз органикалык чыгарылган жер семирткичтерди, органикалык препараттарды пайдалануу менен органикалык таза ден соолукка жагымдуу продукция өндүрүшкө барышыбыз керек болгон. Ушул өңдөө маселелер камтылып талкууга салынган семинарга өндүрүүчүлөр да келишкен. Айрыкча жердин сапатын арттыруу, зыянсыз органикалык жер семирткичтерди колдонуу мүмкүнчүлүгүндө ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн эмгеги да эске ала турган абал болуп жаткандыгы белгиленди. Бул жерде ушул нанотехнология менен иштелип чыккан технология аркылуу курамы да жазылган. Анан ошону менен бирге өстүргөн азыктар химикатсыз, гербицидсиз таза болуш үчүн ушул биз дыйкандарыбызга өзүнүн ата мекендик өндүрүшүнөн чыккан препараттарды сунуштайбыз. Айыл чарба тармагын көтөрүү үчүн кайра иштетүү өнөр жайына өзгөчө маани берүү зарылды бар. Чындыгында дыйкан өндүргөн продукция керектөөгө жараша гана алынып, калганы чирип жок болгон учурлар арбын. Эгерде аларды кайра иштетүүчү чакан жайлар ачылса, дыйкан да, өндүрүүчү да, керектөөчү да зыян тартмак эмес. Гүлжина Мындыева, Бекмамат Алишер уулу, Ала Бука району.